Кошуласызбы, кыргыз эли ушу комедия жанрын тажады, мисалы үчүн, деп? Негизинен мен тажады деп айта албайм. Жакшы комедиялар чыгып эле атат, ал жака деле элдер келип атат. Болгону жакшы тасмалар тартылып баштады да, анан элдин бул деңгээли биз менен чогуу өсүп келатабыз да. Эл бизге түрткү, эл кандай талап койсо, биз ошондой тасмалар жаратып баштайбыз. Менин оюмча, негизинен азыркы бир 4-5 жылдын ичинде комедия азыраак болсо керек деп ойлойм да. Бул комедия биз үчүн, кыргыз киносу үчүн трамплин болуп берди да. Кино бир убакта ал менен баары эле кошулат болуш керек, бир убакта киного келбей калган да, кыргыз киного. Ошондон анан комедия менен отуруп, биздин зрительдер көрүп, а демек, кыргызча эле тасма тартса болот экен да деп, ошол комедия менен элдер азыр киного чогулду, кинотеатрга. Эми кинотеатрдан ар кандай жанр менен элди дагы алдыга өстүрүп.